Атамбаев кайрадан президент болуп калбайбы деген суроо талкууланууда. Саясатчылар арасында каңшаар кетти. Атамбаев кайрадан президент болуп калбайбы деген суроо талкууланууда. Эл ичинде бүйрүк кызытканы кандай жакында түрмөдөн чыгары болжонуп, командасын топтой турганы айтылууда. Ал камалгандан кийин миллиондору тоңдурулуп калганда бул жагынан маселе чечилеби? Түрмөдөн аброй көтөрүп рейтинги көтөрүлө баштаган экс-президентке жан тарткандар, колдогондор көбөйүп кеткени кандайча чечмелейбиз? Бир топ саясатчылар, чиновниктер тымызын салам Дубай айтырышса, бул жагын кандайча жооруйбуз? Айтор Алмазбек Атамбаевтан сестенүүгө мезгил келди окшойт. Булак Азия Ньюс чекитке ийже. Белгилүү алып баруучу Назира Айтбекова жаштарга кандай таасир калтырып жатат деп ойлойсуз? Социалдык тармактарда өзгөчө көз карашы, билдирүүлөрү жана сүрөттөрү менен коомчулуктун сынына да, алкоосуна да кабылып жаткан Назира Айтбекова бүгүнкү күндө популярдуу болуп жатканы ырас. Анын үйбүлөө, зордук, зомбулук, төшөк маселесинде жазган посттору миңдеген колдонуучулардын реакциясын жаратууда. Жаңыча ой жүгүрткөн, заманга жараша жашоо образын түзгөн журналисттин жүрүм-туруму кыргыз менталитетине, маданиятына туура келеби деген суроо учурда ачык бойдон турат. Өсүп келе жаткан муун айрыкча нарк насилди, уят сыйыпты бекем кармап, абир деген нормадан чыкпаган кыргыз кыздары үчүн Назира айымдын образы кандай таасир калтырууда? Оюңузду комментарийде бөлүшүңүз. Булак жылдыздуу саясат. Иликтөөчү журналист Болот Темиров атайын кара пиар менен Камчыбек Ташиевти жаманатты кылып коомчулукка жаман көрсөтүү менен алектенип жаткан учуру. Темировко Табакташ Апрель каналынын журналисттери да кошулуптур. Алар албетте Атамбаевтин буйругун аткарышат. Булардын максаты Кыргызстанга башылмандык уюштуруп, ызычуу чыгаруу. Бийликтен бийлик алмаштырып ар дайым митинг чыгарса, батыштан ошончолук акча көп келет. Иликтей турган Кыргызстанда көп проблемалар бар. Мисалы 2010 жылдагы Ош Коо калаңы, Дача суудагы учактын кулашы. А эмне үчүн иликтөөчү болмуш болгон журналисттер ушул сыяктуу нерселерди иликтешпейт? Бир эле кишиге асылат. Өзүнө эмес, анын жакындарын да бир тараптуу жамандап, коомчулукка коркунучтуу кылмышкерде эле көрсөтүп жатышат. Ташиевтердин үй-бүлөсү бийликке келгенге чейин эле бизнеси бар болчу. Дала элге кайрымдуулук жасап, таза суу, жол, көпүрө сыяктуу социалдык маселелерди өздөрүнүн каражаттарынан жардам беришчү. Азыркы иликтөөчүлөр мындай жакшы жасалган иштердин бирин да көрүшпөйт. Билсе да билгилери келбейт. Жакында селден жабыркаган үй-бүлөлөргө берилген Ташиевтердин жардамында айрым көрө албастар тескери бурмалап, же мыйыгынан жылмайып карап сындап турушту. Деги бизге эмне жагат? Мындай өздөрүн патриот сезген иликтөөчүлөр Кыргызстандагы жакшыны чыгарып, жаманды жашыргандын ордуна кичинекей нерседен да чоң проблема жасап, өлкөбүздү дүйнөгө мокочо кылып көрсөтүүлөрүн улантып жатышат. УКМК өз милдетин аткарып жатса, Кыргызстанда 30 жылдан бери коррупционерлер менен мынчалык күрөшүп, бюджетке миллиардтаган акчаларды төккөн эмес. Эмне үчүн иликтөөчүлөр коррупционерлерден түшкөн миллиардтарды айтышпайт? Батыштын акчаларын алып Кыргызстандан жамандык издегендерди ким десек болот? Алардын өздөрү тууралуу айта берсе сөз көп. Бардыгын тарых өзү таразалайт. Канчалык жамандап аракет кылбагыла, эл дагы тарыхтагы өзүнүн баасын берет. Азыр бирөөнүн сөзүнө ишене турган заман эмес экенин бешиктеги бала деле билип калган. Айкөкүл Асылбекова. Украинанын чалгын кызматы Путин катуу ооруп жатканын билдирди. Украинанын аскердик чалгын кызматынын башчысы генерал Кирилл Будановтун ырасташынча, Орус президенти Владимир Путин катуу ооруп жатат. Анын айтымында Путиндин саясатына нааразы болгон Орус бийлигинин жогорку эшелонундагы адамдар аны бийликтен кетирүүгө азыртадан камынып жатышат. Бул тууралуу Буданов Британиялык Sky News телеканалына берген маегинде билдирди. Чалгын кызматынын башчысы Путин онкологиялык ооруга чалдыкканын айтып, маалыматтын булактарын ачыктаган эмес. Буданов Орусия менен Украинанын ортосундагы активдүү согуштук аракеттер жылдын аягына чейин созулат. Бурулуш августта болот деп болжолдоду. Анын айтымында согуштан кийин Украина учурда көзөмөлдү жоготкон бардык аймактарды, анын ичинде Донбассты жана Крымды өз көзөмөлүнө алат. Ишемби күнү The Times гезити Владимир Путиндин ден соолугуна байланыштуу материалдарды жарыялады. Ал америкалык New Lanes журналынын карамагындагы орус олигархы менен батыштык инвестордун сүйлөшүүсү делген аудиого шилтеме кылып жазган.
Март айында болгону айтылган бул сүйлөшүүдө Орусиянын бизнесмен Путин аккан оорусуна чалдыкканын билдирген. Анын баамында Путин Украинага чабуул коюуну буйруп, акылынан адашкан бул аракети орус экономикасына чоң залака тийгизди. Олигархтын аты айтылган эмес. Мурдараак Орусиядан чыгып кеткен миллиардер Олег Тинков журналист Юрий Дудуга интервью берип, орусиялык байлардын көбү Украинадагы согушка каршы экенин айткан. Кремль Путиндин ден соолугу тууралуу маалыматтарга комментарий бере элек жана президенттин саламаттыгы жайында экенин ырастап келүүдө Путин эл алдында көп чыкпай жатат. Бирок ушул аптада Москвада 9-майда өткөн парадка жана бир катар жолугушууларга катышты. Владимир Путин 69 жашта, анын демилгеси кабыл алынган конституцияга киргизилген өзгөртүүлөргө ылайык ал кайра шайланса 2036 жылга чейин бийликке кала алат. Бул ак чындык чекит медиа. Батыш өлкөлөрү Тоолу Бадахшан боюнча билдирүү жасашты. Тажикстандагы бир катар батыш өлкөлөрүнүн элчилери Тоолу Бадахшан облусундагы адам өмүрүн алган кагылышууга жана ички чыңалууга терең тынчсыздануусун билдиришти. Расмий маалыматтарга ылайык жергиликтүү жашоочулар менен Хороктогу өкмөттүк күчтөрдүн кагылышуусунан жана Рушан районундагы антитеррордук операциядан 10 киши өлүп, 27'си жаракат алды. Набыт кеткендердин бири аскер кызматкери, 70'ден ашуун жергиликтүү тургун кармалды. Душанбедеги Европа биримдигинин өкүлчүлүгү Франция, Германия, Улуубритания жана АКШ элчилиги 18-майда бирдиктүү билдирүү жасап, тараптарды абалды тынчытуу үчүн бардык күчтү жумшоого, сабырдуулук көрсөтүп, күч жана кыйноо колдонбоого чакырды. Биз тажик өкмөтүн укук коргоо органдарынын мыйзам чегинде иш алып баруусун, коопсуздукка байланыштуу кризистик учурларда да адамдын негизги укуктарын жана эркиндигин камсыздоого чакырабыз деп айтылат билдирүүдө. Тажикстандын бийлиги бул боюнча комментарий бере элек. Учурда Тоолу Бадахшан автоном облусу менен байланыш жок болгондуктан ал жактагы абал боюнча толук маалымат алуу мүмкүн эмес. Байланыш үзүлө электе жергиликтүү тургундар Рушанда эч кандай куралчан топтор болбогонун, атышууда карапайым кишилер мерт кеткенин Озоди радиосуна билдиришкен. Алардын айрымдары атайын операциянын жүрүшүндө 10'дон ашык жергиликтүү тургун окко чыкканын, бир тобу жараат алганын айтып беришкен. Ушул эле күнү Тажик ички иштер министрлиги Тоолу Бадахшанда антитеррордук операция башталганын жарыялаган. 17-майда уюштурулган кылмыш тобунун мүчөлөрү коомдук саясий кырдаалды дестабилдештирүү максатында Душанбе Кулма эл аралык автожолунун участогун мыйзамсыз бууп салышты, деп билдирген ички иштер министрлиги. Мекеме ал окуяга чет өлкөлүк күчтөр аралашканын, курал жарак сырт жактардагы уюмдардан алынганын, терактарды, чагымчылык аракеттерди жасоо үчүн согушкерлер жалданганын кошумчалады. Ал кайсы уюмдар экени такталган жок. Күн мурун министрлик 16-майда облус борбору Хорокто милицияга кол салгандардын бири жергиликтүү тургун каза тапканын билдирген. 16-майда милиция шаар борборуна багыт алган жаштардын тобун токтотуу үчүн көздүн жаш чыгаруучу газ жана желим окторду колдонгонун кабарлаган. Андан мурда 14-майда Хорок шаарынын жүздөгөн тургундары митингге чыгып, Тоолу Бадахшан автоном облусунун башчысы Алишер Мирзанаботтун жана шаардын мэри Риза Назарзоданын отставкага кетишин, шаардын борбордук бөлүгүндөгү блокпосттору алып салууну, Бадахшандын тургундарын куугунтуктоону токтотууну талап кылышкан. Өткөн айда Улуттар уюмунун эксперттер тобу Тоолу Бадахшан облусунда күчөп бараткан чыңалууга тынчсызданып, тажик бийлигин Памирдеги азчылыкты коргоого жана аймактык адам укуктарын сактоого чакырган. Бул ак поликлиника чекитке ийже.